Бүгүнкү күндө РСК банкы мамлекетибиздеги коомдук иштерге аябай активдүү катышып келет. Ошондой эле мамлекетибиздеги айылдардын, шаарлардын жашоо турмушуна, өнүгүүсүнө салымын кошуп, көптөгөн иш чараларды уюштуруп келе жатат. Мындай иш чаралардын бири болуп, бүгүнкү күндө Ош шаарыбыздын РСК банктын жетекчилиги тарабынан, ошондой эле РСК банктын Ош филиалынын кызматкерлери тарабынан 9 даана отургучту шаар күнүнө карата шаардыктарга белек катары тартуулады. Мен ойлойм, бул жакшы иш чаралардын бири болду, анткени деген биздин жарандар, шаардыктар аябай ыңгайлуу жерге орнотулду деп ыраазычылыгын айтып келе жатат. РСК банк биздин кайрылуубузду колдоп, ушул Ош шаар мэриясынын имаратынын артындагы айланасына 9 даана отургучтарды атайын орнотуп беришти. Биз терең ыраазычылык билдиребиз. Шаардын тургундарына жагымдуу шарт түзүү боюнча жакшы иштерди жүргүзүп келет. Мындан ары дагы иштешебиз буюрса. Орнотуп бергени үчүн чоң рахмат. Биз үчүн да өтө жакшы болду. Шаар көрктөнүп атат, жакшы инфраструктура оңолуп атат. Буюрса, РСК банк ушундай бир коомдук иштерге аябай чоң салымдарды кылат шаардын өнүгүүсүгө. Ыраазычылык РСК банкка. Дайым могу жерден өтүп кетип атканда, бул жерде эч нерсе жок эле да, пустой эле. Анан сонун ыңгайлуу шартта жакшы. РСК банкка ыраазычылык, шаар тургандары үчүн шартты түзүп бергенине.